Аялдарга жана балдарга кол согон кылмышкерлер жазадан кутулбайт. Бул тууралуу Садыр Жапаров 4-элдик курултайдагы кайрылуусунда айтты. Аялдар менен балдарды коргоо маселеси кызыл чекке жетип баратат. Тилекке каршы акыркы жылдары зордук зомбулук катталган учурлар көбөйүүдө. Муну айтуунун өзү да оор, бирок бул биздин коом үчүн кечиктирилгис жат көрүнүш. Анткени алсыздарга кол көтөргөн коом эч качан цивилизациялуу коом боло албайт. Биз буга жол бербешибиз керек. Мамлекет катаал чара көрөт, аялга же балага кол салган бир дагы кылмышкер жазадан кутулбайт. Бул мамлекеттин принципиалдуу позициясы. Өлкөнүн 2030 жылга чейинки улуттук өнүгүү программасында аялдарга жана балдарга карата зомбулукту жок кылууга артыкчылык багыттар берилген. Бирок мен дагы кесе айтам, коомдук маданиятты өзгөртүү зарыл. Эч бир салт, турмуш, шылтоо зомбулукту актабайт. Ар бир ата баласына аял затын урматтоону үйрөтүүгө тийиш, ар бир эне кызына ар намысын коргоону, кордоолорго каршы күрөшүүнү үйрөтүшү керек. Ошондо гана ар бир аял заты урмат сыйга ээ болгон, ар бир бала коргоого алынган мамлекетти кура алабыз.